Бир 15 күндөн ашуун Германиянын аймактарын кыдырып жүрөм. Айрыкча мага мындай дароо эле көзгө урунган нерсе, баягы табият менен таттуу мамиледе болуу деген сөз ушул мындай немистерге ылайыкташкандай. Айтканымдын себеби, мына өзүңөр көргөндөй, мындай тоо боруна үйлөр салынган, бакшактуу. Мисалы үчүн, бир бак ооруп калып, куурап калса, аны кыйып, кайра ордуна жаңы бактарды отургузат экен. Мынакей, баардыгы мындай табигый. Мына боордо, кокту колотто эле жайгашкан могул, мына ушул, мына кадимкидей эле айылы да, мындай аймагы. Анан баса белгилей кетчү нерсе, бир дагы мындай 15 күндөн бери, 15 күндөн ашып калды эми, бир дагы таштанды, мусор көргөн жерим жок. Баардыгы таптаза, баардыгы мындай ирээттүү өзүнүн жолу менен. Анан айткым келген нерсе, баардык нерсе өзүбүздөн: тазалык өзүбүздөн, өнүгүү өзүбүздөн. Өзүбүздүн мындай тегерегибизди өнүктүрөлү, өзүбүздү өнүктүрөлү.